Азаматтык статистиканын маалыматы боюнча январь-июнь айларында Кыргызстандын тышкы жана өз ара соодасынын көлөмү 7,6 миллиард долларды түздү. Былтыркы жылдын дал ушул мезгилине салыштыра келгенде бул 9,4% көп. Жыл жаңыргандан бери июнь айына чейин Кыргызстандын Евразиялык экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттер менен өз ара сооданын көлөмү 2 миллиард долларга жакындаган. Былтыркы жылга салыштыра келгенде бул 9,3% төмөн. Өз ара сооданын эң көп үлүшү Орусияга 71,6%, ал эми Казакстанга 26,5% туура келди.